видеонун астында TikTok тууралуу видеолор бар. Саламатсыздар. Эгер сиздерге бир эффект унап калса, анда осы кишими жазып койдум. Мына жерге басасыздар, уши заяц деди. Көбүндө болмайт энди. Я, бирок сонда да TikTok'тун өзүнүн эффекттери бар. Мына ушул жерге басып, сиз сол эффект менен камерага басып, сол эффектке түшүрө аласыздар да. Баягыдай өз камераңыз менен эмесе алдыңкыдай. Осылар сол заяц, ушу заяц эффект дегенге мына ушулардын баарын сиз көрө аласыз. Ким калай түшүрүп атыр деген мисал ретинде. Мен видео 1.7 просмотр ма, немесе 1.7 миллион просмотр ма, сонун түшүнбөдүм. Айтмакчы, в избранный сактап койгонго болот. Мына в избранный сосун. Мына в избранныйды мына жерден көрүүгө болот. Айтмакчы, менин азыр мен избранный сактап коёюнчу. Йоо, кетип калып. Мына на фоне видео деген бар. Так, мен на фоне видеону в избранный сактап коём, мисалы на паузу. Одан кийин мына жерге кирем, избранныйга. Эффекты дегенде мына большой дядя тур, сосын мына тур. Так, өшүрүп тастоого болот. Я, өшүрүп тастоо үчүн эффект алып келем. Так, видеонун астында TikTok тууралуу видеолор бар, карап чыгыңыздар. Видеонун сонунда да чыгат. Утмуш ошо видеого лайк басып коёсуздар ма? Мен каттык кубанам. Неде көп жерде эффект болмайт. А мына жерде бар экен. Я жакшы экен. Билип жүрөмгө жазыламыз, лайк басамыз.